Мынакей, достор, кечээкүнкү биздин голова и плечи перевернутая иштеди, бул жака чейин жетти. Мына, конкретно азыр болсо уже башка паттерн чыгып атат. Мынакей, двойное дно деген. Ушул паттерндин негизинде азыр биткоин криптовалютасы жанагы 110 000, 112 000 долларды басып өтөт деп отурам. Бул жерде, мынакей, азыр бул жактан недельный таймфреймден ачып көрсөтөйүн силерге. Мынакей, бул жактан карасак, биздин жанагы двойное днонун таргети болсо өйдө жака чейин көрсөтүп турат да, то есть пробой кылат депчи. Буюрса, ушул чоң свеча менен, жашыл свеча менен где-то 104 000ди же болбосо 110 000ди пробой кылат го дейм ушул жуманын аягына чейин. Бүгүн болсо 5-март. Буюрса, 6, 7, где-то 10доруна чейин уже 104 000ден өйдө же болбосо 110 000ден өйдө болуш керек да. Ушул кызыл молоттон кийин биздики жашыл свеча болот да могунубузчу, буюрса. Мынакей, ушул двойное дно деген ушул паттерн. Мынакей, азыр бул ушунун негизинде өйдө көздөй көтөрүлүш керек да. Ошо, көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Эгерде окуйм десеңиздер, мага директке кайрылсаңыздар болот.